Бали. Акжол Махмудов Токио Олимпиадасынан күмүш медаль өттү. Кыргызстандын грек-рим күрөшү боюнча 22 жаштагы балбаны Акжол Махмудов Токио Олимпиадасынын күмүш медалын ататты. Финалдык беттешти ал упай айырмасында венгриялык тажрыйбалуу балбан Тамаш Лоренцке жеңишти алдырып койду. Эсеп 2-1 менен венгер балбанынын пайдасына жыйынтыкталды. Кыргыздын балбаны жаш экенине карабай татыктуу атаңдаштык көрсөттү. Бул эгемен Кыргызстандын тарыхындагы олимпиадалык экинчи күмүш медаль болду. Лоренц Бириккен күрөш дүйнөсү уюмунун рейтингинде 77 кг салмак даражасында экинчи сапта турат. Акжол бул рейтингде алдыңкы ондукка кире элек. Аянттагы Камчыбек Ташиевке Таалайбек Сарыбашев кошулду. Камчыбек Ташиев менен Таалайбек Сарыбашев жана вице-мэр Жамалбек Ырсалиев Олимпиаданын трансляциясын аянтта көрүү үчүн келди. Мелдешти көрүүгө 200гө жакын адам келген. Катышуучулардын арасында УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев жана Бишкек шаарынын мэринин милдетин аткаруучу Таалайбек Сарыбашев жана Борбордун вице-мэри Жамалбек Ырсалиев да бар.